Коомдук биринчи каналынын эфиринде өлүк аймагындагы кылмыш кырсык окуяларын жана жол эрежелерин одуну бузган мыйзамсыз фактыларды чагылдырган телевизион программасы. Студияда мен Элиза Сононбек кызы. Саламатсыздарбы? Биздин чыгармачыл топ Бишкек шаарынын патрулдук милиция кызматкерлери менен өткөргөн рейд учурунда айдоочулук күбөлүгү жок айдоочулар спирт ичимдигин ичип алып руль башкарган жаран тууралуу, ошондой эле жана башка кылмыш кырсык окуяларын көрө аласыздар. Түнкү рейд жүргүзүү учурунда кызыл түстөгү Mercedes-Benz үлгүсүндөгү автоунааны токтоткон учурда айдоочу эрежеге баш ийбей, токтобой айдап качкан. Патрулдук милиция кызматкерлери артынан кууп барып текшерген учурда анын айдоочулук күбөлүгү жок болуп чыккан. 의대 작가 길라운지 내가 알아먹고 기스민 의대 작가 Ошондой эле патрулдук милиция кызматкерлери тарабынан айдоочуга карата протокол түзүлүп, унаа айып короосуна киргизилди. Ал эми бул күмүш түстөгү Toyota үлгүсүндөгү автоунааны токтоткон учурда бул жарандагы айдоочулук күбөлүгү жок руль башкарып жүргөндүгү тастыкталган. Бул айдоочуга дагы тийиштүү айып кагазы түзүлүп, унаа айып короосуна жеткирилди. Бул Toyota үлгүсүндөгү автоунаанын жыйынтыгында анын унаасы атайын портал менен жүктөлүп, айып короосуна жеткирилди. 2021 жылдын 23 ноябрында мамлекеттик сайттардын бирине мамлекеттик күзөт кызматкери күчүрмөн тапанчадан ок чыгаргандыгы боюнча видео тасма жарыяланган. Аталган факты Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө каттоого алынып, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 221-беренеси калктуу конуштарда ок атуучу куралдан атуу боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери башталган. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө аныкталгандай, буга чейин 2021 жылдын 12 ноябрында түнкү саат 3-4 чамасында Чүй проспектиси менен Турузбеков көчөсүнүн кесилишине жакын жерде жүргөн жаран белгисиз үлгүдөгү тапанчадан асманга ок чыгарган. 2021 жылдын 24 ноябрында шаардык милиция кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн жигердүү издөө иш чараларынын натыйжасында 2002 жылы туулган жаран Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө жеткирилген. Ошондой эле ал жаран МП-371 үлгүсүндөгү сигналдык тапанчасын жана гильзасы жок огун өз ыктыяры менен тапшырып, тиешелүү экспертизалар дайындалды. Тергөө иш амалдарынын жүрүшүндө РБ аттуу жаран Бишкек шаарында жайгашкан ыкчам ылдамдык топторунун биринде күзөт кызматкери болуп иштери аныкталган. Азыркы учурда тергөө иш амалдары улантууда. Батирге ууруга кирген шектүүлөр кармалды деп билдирди бүгүн 26 ноябрда Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы. Окуя 15 ноябрга караган түнү Рухи Мурас конушунда болгон. Уурулар үйдөгү видеокамераны иштен чыгарып, андан кийин планын ишке ашырышкан. Бул факты кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазык кодексинин 200-беренеси. Көп узабай Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан шектүүлөр 1995 жылы, 1992 жылы, 1987 жылы туулган жарандар кармалды. Алар мурдада оор кылмыш менен сот жоопкерчилигине тартылган. Шектүүлөрдү текшерүү учурунда 7 патрон, 5,56 калибр, АКСО, зер буюмдар жана видео камера табылган. Унаасынан баңгизат салынган баштыкта чыккан. Тергөө учурунда башка дагы турак үйлөрдү тоногонун айтышкан.
Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын жана Ысык Ата райондук ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматкерлери мурда соттолгон 1999 жылы туулган жаранды кармашкан. Уурдалган алтын буюмдарды өз каалоосу менен кайтарып берген. Ошондой эле анын Ысык Ата районундагы 10 уурулук кылмышына катыштыгы бар экендиги аныкталды. Шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилип, сотко чейинки өндүрүш иштери уланууда. 23 ноябрь күнү түнкү саат 2 чамасында Жүзеке кызматына Ататүрк атындагы Сейилбакта бир жигит тонолгондугу тууралуу маалымат түшкөн. Окуя болгон жерге патрулдук милициянын шаардык милиция бөлүмүнүн кызматкерлери барган. Жабырлануучу укук коргоо кызматкерлерине бейтааныш адамдар тапанча менен коркутуп, уюлдук телефонун тартып алышканын айткан. Милиция кайгыл кызматынын кызматкерлери тарабынан кылмышка шектүү катары 2004 жылы туулган 3 жаран жана 2001 жылы туулган жарандар кармалган. Бул факты жазык кодексинин 201 беренеси каракчылык менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Токтогул районунун Чычкан капчыгайында оор жүк ташуучу унаа өрттөндү. Бул тууралуу бүгүн 26 ноябрда өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда кырсык болжол менен Бишкек-Ош унаа жолунун 242-243 чакырымында болгон. Анын кесипетинен оор жүк ташуучу DAF үлгүсүндөгү унаа жана 15 тонна өсүмдүк майы толугу менен күйүп кетти. Бишкек-Ош унаа жолунун 420 чакырымында, тактап айтканда Жалал-Абад облусунун Беке-Чал тилкесинде чиркегичи бар Ман үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу унаа оодарылып кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Саат 9:00 унаалар өтө албай жол тыгыны пайда болуп, 500дөн ашуун унаа токтоп тургандыгы тууралуу билдирүү түшкөн. Кырдаалды жоюу максатында өзгөчө кырдаалдар министрлигинен Кара Көл шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн ыкчам топ иш алып барууда. Ошондой эле автокран жана жүктөгүч тартылып, оор жүк ташуучу унаа жол четине чыгарылды. Учурда жол бир тараптуу ачылып, унаалар өтүп жатат деп билдирди аталган кызматтан. Жаныбеков Даниэль, 1 жаш 4 ай. Наристебиз көз ооруга кабылып, ушуну менен 4-чү рет операцияга муктаж болуп жатат. Тез аранын ичинде чугул чара көрүлбөсө, көзү көрбөй калышы мүмкүн. Операцияга көп суммадагы акча каражаты керектелгендиктен ата-энеси кайрымдуу элден жардам сурайт. Сиздер акыркы апта ичинде орун алган кылмыш кырсык окуяларын көрө алдыңыздар. Эгер сиздер дагы мыйзамсыз фактыларга күбө болсоңуз, биздин экрандагы телефон номерлерге байланышыңыздар. Кийинки эфирден көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.